Ассалому алейкум, ардактуу биздин каналдын көрүүчүлөрү, кутмандуу күнүңүздөр менен! Бүгүн биз сиздерге мына 2024 жылдын эң акыркы күндөрүндө ушундай Кара Балтадагы шефтин короосунан токтуларды, анан кочкорду көрсөтөбүз. Могу төртөөнөн сырткары да эки кой бар экен. Ушул видеонун мыноолорду көрсөткөндөн кийин аларды да чыгарат, көрүңүздөр, кое алам дегендер болсо дагы. Мына эки кара токту менен могу сары токту бар, кызыл токту, анан могу козу кочкорчук бар, анан эки кой бар. Мына кара, кичинекей козу, чоңу эки тиш. Эки тиш болду, чоңу эки тиш экен. Так, кайсынан биринчи баштайбыз? Кочкор баштайт. Кочкор. Айта бериң, эмне кочкор, жашы канча, бою канча? Азыр эмнеден метр менен прямо шапка менен беребиз. Болду, козу кочкор. Канча айлык примерно, качан туулган? Арабский козу да. Стяжка экен, мына жакшы эле турат. Болду, өлчөй бериң, мен арттарын көрсөтүп коеюн. Таза 19 эсен, таза. Мындай эле коюу эле, а тарткан жери жок. Болду, боюну көрсөтөсүзбү? Бас, бас, 86, 85те. Болду, конкретно өлчөдүңүздөрчү, келтирип, мындай басып туруп. Айлантып шуулукту, мындай компакт, мындай разрез нетинет да эсен. Бир бир табылат дегендей койдук, болду. Длинный линиясы, длинный кинделигин билсе керек адам. Ооба, машалла. Кана, ушул кочкор? Ичин да ачпай, ооба, ушул өзүнүн баласы. Ичин ачып койчу, кана. Азыр. Болду, кол тиш экен. Чечип. Болду, чечип көрсөтө беребиз. Кочкордун баасын айтабызбы? Мына экөө 100. Эмне экөө? Мына токтоп. Экөөнү бир коесузбу? Ооба. Болду, экөөнү бир. Так, бул козубу, токтубу? Козу. Канча айлык бул чамаңызда? Оппа, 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 светлая коз. Козу да. Кыскасы, быйылкы? Кыскасы, биз 5-6 ай кейинди. Мына турушу. Мунуку да бүт таза. Бул жаңы келдиби, шеф? Жаңы келди. Ушуне бул кармаса тырыша берет экен. 80 таза басканда. Так, денелери. Мына кулагы 18 болуш керек, 18. Четко койду, көрдүңүздөр, муну четко койду. Дагы мощный. Болду, бошотойлубу? Бул бошотсо көрүнөт окшойт. Экөө 100 000 сом? Болду, мына бери тосуп койгула, мына. Көрдүңбү курсактарын? Мындай бош жүргөндө көрүнөт экен. Бери тосуп койсок болобу? Көрсөтүп коеюн бир жолу. Экөөнү 100 000 сом десе, көрүп коюңуздар эми. Так, мына кара токтуларды баштай берели анда. Бул кара токту ушул эки тиш дедиңиз, э? Мына чечип атканда айдай берчи бери, ылдыйга көрсөтүп коеюн. Төрттөн бастырабыз. Экөөнү бөлүп көрсөтүп коеюн. Сен 100 000 деп атпайсыз бир баада, эми айдай бер. Мына кандай экени сиздерге көрүнүп атат. Кандай токту экени эми свободный көрүндү. Так. Келе бериң. Кара токту. Бойлуу экен, э? Бой бийик экен. Оозун ачып койсоң, эки тиш. Көрдүңбү? Эки тиш. Болду, эки тиш экен, э? Кулагы жакшы экен, мындай уши расположение. 21 чыгып калат го. Мунун деле жаза баскыласа 86 экен. А? Көрүп атасың, а? Колун коюп жибер. Колду коюп жиберсин. Жүнү менен как будто 90дой көрүнүп кетет экен, а? Кыскасы, эркекче өлчөп берип атат. Ошо форма конкретно коюп эле өлчөп берип коюм. 20дан ашып кетти да. Кулагы узун көрүнөт экен да, баягы жайгашканы жакшы экен, анан формасы жакшы экен, кулагы жайылып, э. Машалла. Муну деле тегеретсең. Бул каштан цветпи же кара цветпи? Алгандан кийин билинет да муну ошону. Жүнү алынгандан кийин, э? Болду. Кара экөө бир коюлабы? Кара экөө бир коюлат десең. Кояр, кояр. Ну, жакшы экен кара токту. Бул жашыраак экен, э, могу кара кооз, э? Козу. Мында өлчөйбүзбү параметр? Мындагы өлчөйбүз сен. Мында кулактары жакшы экен. Ушул экөө, кара экөө бир жерден келди десем. Формалары ham окшош. Бир короодонбу? Бир адамдан келди да булар. Кулак формалары жакшы экен да. Линия айтпадыбы, айттыбы же? На 40 линиялары. На 40 деди сизге. Канча чыгат экен, айтың? 20 чыгабы? Жөн эле коюп коюп атам десең. Жөн. Көрдүңбү? Кулагын, бирок кулагынын формалары жакшы экен, кандай болсо дагы жарашат экен да өзү. 80 экен мунун бою. 79, 80. Бирок эркекче өлчөп берип атасыз ушулардын бойлору. Козу тиш, козу. Козу тиш, бул жаш эле козу. Болду. Канча бул кара экөө? Эки кара 65 000 десем. 65 000 сом, а? Төртөөбү 165 000. Кет, мына эки койду алып чыгасыздар эми, а? Булар турат. Мына эки кой, а, жанакы? Алты тишке булар жаңы өткөн, алты тиштеринен коюп коебуз. Болду, тартып атам. Мынодон баштай берели. Мыносу бойлуураак кой экен, э? Аркынысы мындай аппак кой экен. Апельсиндей. Булар күздө тууган окшойт, менин оюмча. Күздө тууган окшойт. Туу баласы өлүгөн да. Мынчалык арык болбош керек да мындайчы. Кой кичине семизирээк болуш керек, э? Ооба, мынаны билбейм, мынаны. Так. Параметрлерин өлчөп бериң эми. 85. Басканда 85 чыгып калат экен, э. Так. Куйрук жагын көрсөтүп коеюн. Мына куйругу жакшы өтө. Болду. 18 да, өзүм айттым. 18? Болду. Так, бул арыгыраак экен негедир, э, кой, э? Бул экөө 70 000. Кайсы экөө? Мына эки жүнү бар. Мына эки кой, э? Ооба. Тишин көрсөтүп койбу? Жок, тишин ачып көрсөт. Тиштери жаш, чоң-чоң мындай квадратный эле тиштер турат. Өтө чоң тиштер. Жаңы алты тиш эсен. Картаң койлордун тиши узарып кетет го. Анан кайта баштайт, э? Могу коюңуз азыр кармаса бырыш болот экен. Тырышыпчы. Он бою бир Жем салып алчу. Койбу? Болот экен. Жем салып алчу. Так, дагы тартып ал. Бул бирок чистотасы жакшы экен, мындай светлый кой экен да. Так, куйругун бир көрсөтүп коеюн, кулагын өлчөй бериң. Так, разрез четкий экен мына. Аппак кой болот мына, эртең жүнүн алсаңыздарчы. Жашы арыгыраак болуп калыптыр мында. Кулагы ошо 18 болуш керек. 18. 18. Болду. Бул деле боюнча 85ке жакын болсо керек. Кач тур? 82 экен эсе. 82. 82. Болду. Буну койлор, э? Тишин ачып койчу. Бери айдаңыздар, кана общий бир көрсөтүп койгон. Мунун тиштери да жаш тиштер экен. Мындай, э. Наркы койдон бир 3-4 айга кичирээк окшойт баягы, кичине тиштерини. Экөө тең алып тиш, бирок мынунку эми жарып чоңой баштаптыр да. Ну, в общем, ар кандай да, короче. Бир кой эрте жарат, бир кой кеч жарат. Жаш койлор да. Бирде экини тууган да максимум да. Мына. Мына кочкор куугуча тезирээк бөлүп коюңуздар. Мына ток канча элек точно кара ток да. Потому что курсактар кичирээк да. Так. Эми эки койду канча дедиңиз эле? Эки жүнү бар 70 000 дедим. 35 000ден, а? Булар козу, эки козуну мындай жеткенде сарылар, кочкор менен. Так, эки каранын баасы бир коюлду, эки караныкы 65 000 сом. А могу кочкор менен могу жүнү кыркылган могу токту экөө 100 000 сом кочкор менен. Кыскасы, сүйлөшө бересиздер ушул жерде. Байланыша бересиздер. Кыскасы, көрдүңүздөр, э? Доставкаларды уюштуруп берет. Кара Балтада турат. Өзбекстанга чейин доставка кыла беребиз. Кыскасы, келип сүйлөшсөңүздөр да болот. Онлайн соодалашсаңыздар да болот. Параметрлери көрүнүп турат. Мына койлорду астынан эмес, үстүнөн деле мына тартып-тартып деле көрсөтүп атабыз. Жаккан болсо байланышыңыздар.